Жашоодо эч сүйүүсү өзгөрбөгөн бир зат, ал энеңдин сүйүүсү өзгөрбөйт. Аялың алып келгениңде колуңа карайт. Энең бир нерсе берейин дейт, аял бир нерсе алайын дейт. Эненин сүйүү өмүрүндө эч качан өзгөрбөйт. Урматтуу мусулман бир тууган, балким, жаратылышта энеге эч бир зат окшобойт, эч бир махлук окшобойт. Менин энем, сенин энең бир жолу жаралган зат, ал башка жаралбайт. Энеден эч кимди артык койбогула, урматтуу мусулман бир тууган. Бул жерде бир мисал берейин. Турмушта Бишкекте кафеси бар, байлыгы бар, бизнеси бар, стройматериал саткан дүкөндөрү бар, бир канча тамдарды салып сатат. Мени менен эки жолу ажыга барып келди. Маркум апакем дейт, бир күн балам деди дейт. Эже сиңдилерим, бир туугандарым Ташкент тарапта, бир алып барып келсең, апа, бизнести жагы эле баштадым. Бир аз оборот болсун, бир аз бутума турайын. Балам, туугандарымды сагындым. Төркүнүмө барып келейин, алып барып кел. Бир аз бутума турайын, бизнес кылайын дедим. Ооба, бизнес болуп атат, оборот жакшы кетип атат. Кийинки жыл жаз келди, балам, кайра жаз келди. Бир алып барып келсең. Эми эле ушу кафемди көрө албай калдыңызбы? Бир дүкөндө эме болуп калдыңызбы? Менин бизнесим сага көрүнүп калдыбы? Бир аз сабыр кыл. Кудайым буюрса, тыйын болот, тыпыр болот, башка болот. Анан барып келербиз, шашпаң. Үчүнчү жыл кайра айтты, балам, барып келели. Ушул ишти бүтөйүн, Кудайым буюрса, могу зданияны бүтсөм, могу курулуш бүтсөм, алып барам дедим. Курулушум бүтпөй калды, апам каза болуп калды. Экинчи жолу ажыга барганда мени менен барды. Биринчиси да мени менен барган, ошондо айтып атат. Мадинадан Меккени көздөй келатабыз. Ажеке бүгүн тирүү болсо, машинем менен эмес, мойнума көтөрүп алып бармакмын. Арман кылып 3 жылда бир туугандарын көрбөстөн болгону Ташкент эле дейт. 600 километр Бишкектен. Бүгүн үмүт кылам, кана ажыга алып келсем, маетте жүрөм ажда сиз менен дейт. Бирок силер замзам жутуп атсаңар, замзам ичкенде мен кан жуткандай ыйлап жатам. Алтын апамды жоготуп койдум дейт. Мен өлбөйт деп ойлодум эле. Бул алы жашайт дедим. Бирок өмүр, ажал Алланын колунда экен. Урматтуу мусулман бир тууган, балким кээ бириң 3 жыл, 4 жыл, кээ бирлер 5 жыл кабар албастан анан барам, анан кабар алам антпе. Бейишке карай ачылган эшигиң. Жаннат анын кадамынын астында, кызматында, ыраазылыгында. Кабар алгыла, жүрө бербегиле. Тыйын тыпырга азгырылбагыла. Тыйын табасың, байлык табасың, ишиң жүрүшөт. Бир күн барып, жылкы союп, уча тартайын десең таппай каласың. Кой союп, жамбаш тартам десең таппай каласың. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, ата-энени унутпагыла. Урматтуу мусулман бир тууган, эсиңден чыгып калдыбы? Үйүңдө бир күн келип үстүң ачык жатат элең. Эртең менен турсаң үстүң жабылып калган, жуурканга оролуп калган. Ким үстүңдү жапты? Апаң эмес беле ошол? Баардыгың элестет. Мектепке жөнөгөнүңдө колуңдан кармап, жолдон өткөзүп, эсен аман өткөнүңдө артыңдан бир канча карап турган ким эле? Эртең менен турсаң, ысык нанын жабып, каймагын коюп, чай ичип кеткин, курсагыңды тойгозуп кеткин деп, сенден мурда туруп тамагыңды даярдаган ким эле? Ошондой зат сенин бир арзыбаган бирдигиңе, единицаңа же бир жакшы сөзүңө арзыбайбы? Эмне үчүн аларды унутабыз? Алланын акы менен жүрөгүңө колуңду коюп жооп берчи. Энеңден артыгыраак сени ким сүйөт? Энеңден артыгыраак сени ким ойлойт? Кээ бирлер айтат, тыйын тыпыр бар, иш жүрүшүп атат. Менин чачымдай досторум көп дейт. Башымда канча түгүм болсо, ошончо досум бар дейт. Башыңа түйшүк түшкөн кезде таза экениңди билип каласың. Башыңа бир бале, кыйынчылык келсе, чачыңдай көп досуңдан башка эч ким таппайсың, бир гана энең болуп калат.